Кытайда тарап жаткан өпкөнү сезгендүүчү вирус бүткүл дүйнөгө коркунуч жарата баштады. Анткени бул вируска кабылгандар Жапонияда, Филиппинде, АКШда, Түштүк Кореяда, Таиландда жана Сауд Арабиясында да катталды. Кыргызстан Кытайга чектеш жайгашкан үчүн бизде да коркунуч жок эмес. Акценттин бул жолку чыгарылышында өпкөнү сезгендүүчү жаңы вирус анын белгилерин жана алдын алуу жолдорун айтып беребиз. Жаңы типтеги 2019 НСОВ коронавирусу өзүнө 30дан ашык вирусту камтып, сасык тумоодон тарта оор курч респиратордук синдромго жана ичеги карындын оорушуна алып келет. Коронавирус клеткага кирген вирус анын цитоплазмасында көбөйөт. Алар иммунитетти алсыратып, инфекция менен күрөшүүсүнө тоскоолдук жаратат. Коронавирус дем алууну кескин кыйындатып, бейтаптар өлүмгө чейин дуушар болот. Азырынча өпкөнү сезгендүүчү вирус менен жабыркагандарды дарылоо жолу так аныктала элек. Кытай окумуштуулары жаңы коронавирус жыландар аркылуу тараган деп болжолдоп жатышат. Вирустун структурасын реконструкциялап көрүшкөндө, анын генетикалык структурасы Кытайдын түштүгүн байырлаган түрдүү түстөгү тарам-тарам болгон край жана Кытай кобраларына жакын экени аныкталган. Коронавирус алгачкы этабында дене табынын көтөрүлүшү жана жөтөл менен коштолот. Узак убакытка жеңил абалда болот. Оору улгайган адамдар арасында жана башка өнөкөт илдети бар адамдар арасында дароо оор формасына өтүп кетүү ыктымалы бар. Коронавирус жугуштуу кытайлык адистер коронавирустун жаңы тиби аба аркылуу адамдан адамга жугаарын аныкташкан. Кандай алдын алуу жолдору бар? Мүмкүн болушунча эл көп чогулган жерлерге барбоо керек. Колдон келсе Кытайдын коронавирустун жаңы тибин очогу болгон аймактарынан алыс болуу, мүмкүн болушунча коргонуучу бет каптарды кийип жүрүү керек. Чеки азыктарды жана малдын толук куурулбаган этин, сүт жана деңиз азыктардан баш тартуу. Кайнатылбаган сууну ичпөө, колду жана жашылча жемиштерди жакшылап таза жуу. Андыктан гигиеналык эрежелерди сактап, коомдук чайларда тамактанууда абайлаңыз. Баса, чет жакка саякаттоого чыкканда дагы абайлаңыз. Мүмкүн болсо чет жакка чыкпай турганыңыз дагы оң.